Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтыл каналынын катталуучулары! Бүгүн 20-февраль 2021-жыл, Куршап мал базарындабыз. Тагыраак айтканда, жылкы базарда. Бүгүн погода жамгыр деп, азыр жамгыр жаап аткан учуру. Укам, канча деп атасыңар? 110. Жашычы экаси, мына экаси 110 000 сом, кеми бар деп атат экен. Базар сурады, укам, сурай элек. Бул улак үйүрү барбы, сауламбы же рабочий ат? Гарантия, улагы гарантия дейт. Мына караңыздар, жакшы ат экен, бирок көк ат, сындуу. Алды айдап кой, укам, кичине аркасынан көрсөтүп кой. Мына жакшы аттар. Азыр бүгүн мына зонтикте аттар бир аз чочулайт экен, ошого өтө жакында тарткан бир аз ыңгайсыз, зонтиктен чочулап качышат да. Ал зонтик кармабасаң дагы плюс. Ака, канча деп атасыздар? 70 кеми бар. Кунан окшойт, а? Кунан экен, 70 000 сом кеми бар дейт. Базар сурап атабы, ака? Мына бирок көрүнүшү өтө сонун кунан экен. Ака, номериңизди айтып коесузбу? 702 22 28 82, а? 86. Ушул номерге байланышсаңыздар, ушул кунандын ээси, байланышып сүйлөшүп көрүңүздөр. Бирок өтө мына туруш турпаты жакшы кунан экен, мына караңыздар. Туруш турпаттары. Ака, канча деп атасыз? 150. Жашычы? Адам кошулбайт. Жашы? 3 жасы экен мына. Улак үйүрүчү? Бардыгы бар. Улак үйүрү да бар экен. Иши барбы, жокпу, ака? Иши жок. Эми бизде мына Куршапта азыр көбүнчө эми техника иштегенине, ишине көп деле аттарды ишке салбай калды акыркы убактарда. Ака, базар канча сурады? 120 сурады. 120 сурады, берип эдим дейт. Номериңизди айтып коюң, ака. 78 менен 70 89 39. Ушул номерге байланышсаңыздар, ушул аттын ээси, байланышып сүйлөшүп көрүңүздөр. Укам, канча деп атасыңар? А? 80 000 сом кеми бар дейт. Алды кайдачы? Бээ экен бул. Базар сурадыбы? Канча сурап атат? 70ке сурап атат. Зонтиктен үркүп аркага качып атат бул азыр. Мен жакындасам. Укам, канча деп атасыңар? 170 000 сом. Жашычы? Жазгасы дейт. Жазга жаңасы. Алдыга айдап коюн анда. Артында бир көрсөтүп коелу. Ким ээси, ким өзү? Сиздерби? Азыр ээсинен, ээси ким деди? Ака, сизби? Номерин айт. Чүдей. Башы каксаң. Номериңизди айтып коесузбу, ака? 73 менен 73 менен 666 438. Ушул номерге байланышсаңыздар, ушул аттын ээси. Караңыздар, туруш турпаты өтө жакшы ат экен. Улак үйүрүш, ака. Жаш, үйрөтүш керек. Жаңасы. Жаңасы экен, үйрөтүш керек экен мына. Бирок мына туруш турпаты, сөөк саагы да жакшы ат экен. Жакшы, рахмат, ака, Алла ыраазы болсун. Мына дагы мынал ат дагы аркасына тап берип эме болот экен. Азыр сурайлычы. Ассалам алейкум, а. Канча деп атасыңар? А? Ким? Сен өзүңөнбү? Улак бирөөнүкү эле. Бирөөнүкү дейт. Кимдики мына ат, э? Ээси жок экен бул жерде азыр, ээси жок. Бирөөнүкү минип алып, эмне болуп атат деп өзү дагы эме болуп жүрөт. Чочуп салып. Ага, канча деп атасыз? Ага. Канча деп атасыз? 90 000 сом. Жашычы? 3 жасы. Рабочий ат. Рабочий ат экен мына. 90 000 сом кеми бар. Базар сурап атабы, ага? 70ке бербедиңиз. 70ке бербедиңиз. Номериңизди айтып коесузбу? 551 менен 551 20 55 20 55 33 номерине байланышсаңыздар, ушул аттын ээси, байланышып сүйлөшүп көрүңүздөр. Азыр артынан да бир сыйра айланып көрсөтүп коеюн. Гарантия бунда. Ишине гарантия дейт мына. Кайсы жерде жүргөн ат, ага? А? Ошто жүргөн. Ошто жүргөн ат экен. Укам, канча досуңар? 70 000 сом. Кунан. 70 000 сом кеми бар дейт. Базар сурап атабы? Сурай элек. Базар сурай элек дейт. Сен өзүң сатасыңбы? Же шептер барбы? Акаң бар. Номерин билесиңби? Айтып кой. 990 08 57. 00 номерине байланышсыздар. Ушул кунандын ээси, караңыздар. Жакшы, ал наркы буруп айдап коеюн, артынан да бир көрүп коеюн бас сандарын. Ана, көрүңүздөр, мына көрүп, ушул номерлерге байланышсаңыздар да болот. Мына көк ат канча болду, ака? 150 000 деп атасыз. 170 000 сом, жакын эле айттым дейт. Мына, 170 000 сом дейт. Канча жашы? 5 асы экен. Улак, үйүрүнөчү, ака? Улагы бар, үйүрү жок. Үйүрү жок дейт. Мына, ачыгын айткан жакшы. Болсо бар, жок. Номерин айтыңчы, ага. 707 24 01 34, а? Ушул номерге байланышсыздар, ушул көк аттын ээси. Мына караңыздар, бул дагы мына айланып да көрүңүздөр, өтө жакшы ат мына. Мына Кушок базарда негизи мындай ат аз болгонуна мындай айландырып тарткан дагы жакшы, ыңгайлуу дагы. Эмнеде дагы бир чоң ат чыгыптыр. Аба, сатасызбы? Канча деп атасыз? 200 000 сом. Жашыча? Бешинчи ас. 5 асы дейт, мына бешинчи асы болуп калыптыр. Улак, үйүрүнөчү, ака? Улакка чабыл эле. Улакка чабыл элек. Үйүрү барбы, жокпу? Үйүрү бар экен, улакка чабыл элек экен. Бою канча чыгат? Чоң экен бою. 1,75 чыгат. Бою 1,75 чыгат экен ушул, караңыздар. Базар сурап атабы, аба? Канча кылды? Номериңизди айтып коюң, аба. Кайра мен мине албайт экенмин. Номериңизди айтып коюң, аба. Канча жаш? Эки ат. Азыр түшүп номерин айтсын да. Өзү бирөөлөр дагы минип көрөлү деп атышат. Минип көрүп, азыр номерин айтсын. Ака. Колу. 200 кам бар дейт. Азыр мына жаңы минип алат. Бирок минис, мына караңыздар, өтө бийик, мына баланын боюнан да путу жетпей калып атат. Мына азыр кызык, жаш бала мингени кызып аткан учур экен да. Номериңизди айтып коюң, аба, жактырып калгандар болсо. 502. 502. 00 99. 00 99. 56. 56 номерине байланышсыздар. Ушул аттын ээси, мына караңыздар. Азыр эмнеде дагы сурап атышат. Базары кызып аткан учур экен. Азыр мына четте дагы, эмне жерде дагы атты сурап алат экен. Ушулдун дагы бир сурап берели, кунан экен. Кунан окшойт. Канча болосуз, ака? 90 000 сом атасыз. Канча бердиңиз, ака? 58. 58 000 бердим дейт мына. Кунан, а, жаш, а? Кунан экен. Мына. Жакшы. Аба, сатасызбы? Сатылабы? Канча деп атасыз? 150. 150 000 сом. Жашычы? 5 асы экен, мына караңыздар. Улак, үйүрүчү, ага? Улагы, үйүрү бар. Бар. Экөө тең бар экен. Ишичи? Ишиям. Иши дагы бар дейт, мына гарантия дейт. Базар сурадыбы? Я, Базар сурадыбы? базар 100дүн үстүнө сурады. 100дүн үстүнө сурады, бербедиңиз. Номериңизди айтып коюң, аба. 500 менен 100 100 642. 642 номерине байланышсаңыздар, ушул аттын ээси, сүйлөшүп көрүңүздөр мына. Караңыздар, бул дагы жакшы ат экен. Мына жамгыр жааганга көп аттар жылтырап дагы өтө жакшы көрүнүп атат өзүчү. Азыр бул жерде дагы бир ат баулап атты эле, азыр ошону дагы бир сурап берели. Дагы эле эмне жерде сурап атышат да. Мына ат дагы элдин баарын ушу кызыктырып аткан ат ушул болуп атат азыр Кушокто. Муну канча деп атасыздар экен, ага? 95 000, 120 000 деп, 95 берип атат. 95 000 сомго чыгып турат. Саткан адам 120 000 деп атат экен. Алар мындар 95 миңге көтөрүлүптүр. 95 миңге бербей атат экен, азыр баа болуп атат. Бул бирок бул базар сатылып бүтөт, номерин алгандан кажети жок. Булар азыр ушул базар сатып алып, азыр базар өтө кызып аткан учур. Эмне жерде он чакты адам кызыгып көрүп аткан учур азыр. Укам, канча деп атасыңар? 100 300 000 сом дейт. Жашыча? Бышты. Бышты экен мына, 300 000 сом кеми бар дейт. Улага чабылган укам? Чабыл элек, үйрөтүш керек. Улага чабыл элек, үйрөтүш керек дейт мына. Базар сурадыбы? Сурайлы, сурап атышат. Сен өзүң сатасыңбы? Акаң бар. Номерин билесиңби? Билбейсиң. Акасы, акаң каерде? А, ушул жерде жүрөт эле дейт мына. Акасы сатат экен, өзү сатпайт экен бул азыр. Биз азыр. Чабараттарды тартып өттүк. Азыр эми катар ушул бээ тарапка өтөлү. Бээлер кандай болуп атат бүгүнкү күндө? Анан кулундарды тартып, ушул жерде базарда болушун. Ооба. О, боз бээби? Боз бээби? А? Канча деп атасың? 90 000 сом деп атат экен. Канчаны тууган бе? 5. Беш тууган бе? Ичиндегиси алтынчысы. Ичинде алтынчысы. Базар канча сурады, ака? Сурай элек. Жакшы. Базардын берсин, ака, тынч болуңуз. Мына зонтиктен негедир өзү үркүп атышат. Ошо зонтиктен үркүп кеткен да, ошо айтып атам. Эме кылып. Ака, канча деп атасыздар? 70 000. 70 000 сом деп атат экен. Базар сурап атабы? Сурай элек. Сурай элек экен базар. Мына кулуну менен же кулун өзүнчө? Ал башка 55 000 сом мына. 55 000 сом экен мына. Бээлер бүгүн негедир аз эле чыгыптыр өзү. Мына катетайлар канчадан болот, ага? 65-те. 65 000 сомдон. 65 000 сом. Ургач эркектерби? Ургачылар, а, үчөө тең, а? Үчөө тең ургачылар 65 000 сом. Базар сурадыбы, ака? Сурап атат. Канчадан кылды? 55. 55 нарак бирагы кылды дейт мына. Жакшы. Мына катетайлар үчөө. Ассаламу алейкум, аба. Канча деп атасыз? 60 деп атам. 60. Катетай. Эркек ургач? Жазга кунан. Жазга кунан. Байтал экен. Ургач экен. Базар канча сурады, аба? 52 берди дейт мына. 60 000 сом кеми бар. Жакшы, азыр жерден дагы чекелеп тарта берели, чеке жак. Канчадан деп атасыз, ака? Ассаламу алейкум. Жансыздар? Канча дос? Жакшы, Аллага шүгүр. Канча бердиңиз? 93 000 пул бердим. Эконо. Эконо 93 000 сом пул бердим дейт мына. Аларман. Мына эконо 90 000 сом берипти. Канча дос, ака, канча тай? Канча дос? 40 000 сом. Ургач эркекпи? Эркек. Эркекми? Ака, сизгечи? Өзүм тартпай. Ошо өзүң эле. 55 кем бар. 55 000 сом кем бар. Ургач эркекпи? Ургач экен мына. Жакшы. Азыр жерде кулундар. Ака, кулундар канчадан болуп атат? 30дан 60 000 сом болот экен мына экөөнү. Мына кичинекей, мына беркинсе экөө 30 000 сомдон 60 000 сом болот экен. Ака, кулундар канчадан болуп атат? Айтып бердим да, экөөнү эле, ака. Кулун эле тартам мына. 50 000ден. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы, жакшысызбы? Прямой эфирби? Зонтиктен үркүп атышат. Жок, түз эфир эмес. Канча болду кулуң? А? Мына калтатта канча болду, ака? Шеп. Сатылган баасында тартчы. Сатылган о эшиктен тартабыз, а бери сатылган ондой эле болбой калат экен, ака. Канча болду, ака, канча бердиңиз? Үчөөнү 30 000ден бериптир мына үчөөнү. Мына үчөөнү 30 000ден бердим дейт. Жакшы бериптир. Мына зонтиктен үркүп атышат, ака, канча деп атасыз? 55 деп атам. 55 000 сом. Ургач эркекпи? Эркек. Кунан болуп калган, болоюн деп калыптыр. Жазга кунан окшойт. Жазга кунан. Жазга кунан экен, кудай кааласа. Кече үчкү базар чыкты. Тартпай эле кой, а? Үчүнчү базар башка каналыбызга чыкты. Була кече чыгат да, була бизде сезиле таппадым. Жок. Чыгат экен. Кече мына. Мына. Кел, колун кармап коёнчу. Кайсы жакта жүрүп? Мына, урматтуу агалар, сиздер бүгүн Куршап мал базарындагы чабараттардын жана ошондой эле кулуң ушул жерде болгон бээлерди тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер, подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар. Давай.